Ата, ушу интернетти карасам эле, эркек башы менен эркектер ар нерсени жаза беришет э. Ошо да, эркектерге караганда аялдар бир нерсени билип туруп айтат да, бир нерсени билип, тактап туруп, анан ушак кылып жазышат аялдарчы. Эркектер чын эле ошондойбуз, бирдекени тамашалайбыз, даптырайбыз, анан тигини тамашалайм деп чындык болуп калат. Анан кичине бир сен туура эле айтып атасың ошондой да. Мен сага бирдеке айтып берейинби? Бир министрдин аялычы үйүнө келип туруп, министрге айтыптыр да: «Сен жакында соттолосуң», — дептир да. Анан: «Жоголчу ар жака, эмнеге соттолмок эле, жоголчу, сен каяктан билесиң?» — десе, аялы айтыптыр да: «Эй, аялдар айтып атат», — деп. Анан министрдин жини келип: «Жоголчу ар жака, аялдарың урган барбы, сүйлөй берет да аялдар», — деп коюптур да. Анан эмне болмок? Анан чын эле тиги аял айткандай эле министр соттолуптур да, түрмөгө отуруптур. Анан аялы байкуш куурап, баягы министрдин аялычы, анан тамак аш көтөрүп алып, анан баягы министрге түрмөгө барып, анан немеге, күйөөсүнө айтыптыр да: «Эми чыдап тур, эми болоор болду, мен жакшы адвокат жалдап атам, кудай буюрса, бир жакшы адвокат келет, анан сен бошойсуң», — дептир да. Анан десе, баягы министр айтат имиш: «Э, адвокатың турайын, адвокатың урган барбы, аялдар эмне деп атат?» — деп.